Kırgızın ayabay jakşı sözü var, aşu data almaşpaydı dep. Anan bugün görüp atas bizdin ökmöt başçı kızmatın taştap basa verdi. Anız az kelgensip bir eli uakta bizdin başka ökmöt başçılarıbız altından, gümüştön, taştan, jerden akça jazap kelgen bolso bul kişinin kuşunday eken, avadan akça jazagандыгы жөнүндө маалыматтар чыга баштады. Сиздин өзүңүздүн ушу жеке пикириңиз бүгүнкү ушул биздин башыбызга келген өкмөт башчынын деги эле азыркы өкмөт башчыбыз кетип калган өкмөт башчыга кандай баа бересиз? Нолуй абаларыбыз айтып турду. Жакшы адамдын белгиси кожой кызыр сыяктуу кыйналган күнүн кол сунат, жарсынанын тең бөлөт, пейилин эзел таргылбайт деп. А ушул сыпаттама ошол бийликте жүргөндөргө түздөн түз биринчи кезекте тиешелүү. Себеби ошол адамдар жогору жакты карап түзөлөт да коом. А жогору жактагылар уктап отурса, же ал жакта оокат бөлүшүп атабы, ой деген күлүк да. Элди карабай анан эмне иш кылып атат деген ой кетет экен. Айланайындар, баарыңыздарды эле сыйлайбыз. Бирок ошо сиз айткандай, өкмөтүбүз кийинки мезгилде баягы албетте тарых керек, албетте өткөндөрдү эстешибиз керек. Жалаң өлгөндөрдү тойлоп, анан тирүүлөрдү жайлап коюп отура бербеш керек да. А адамдын бул Кудай Тааланын жараткандарынын жандыктарынын ичинен адамзаттын адам баласынын руху эң күчтүү, эң алмаздай бекем болот экен. Эми ошол алмаздай бекем элибиздин сабырын ойной бергенде болбойт да. Ошол сабыры, парасат, пазилети бийик элибизди ого ишиптер алаканга салып, кулпуртуп, ар кандай кырдаалдан өрүштөтүп сүйрөп кетсе, мына бул өкмөт деп айтсак болот эле. Анан ошондой акылман, даанышман элдин төрүнө келип, мындай дөбөдөн карап анан көрмөксөң болуп эт жеп отурганда бул убал болот да. Өзүнө да убал. Убакыт, мезгил деген бул турбайт экен да. Бүгүнкү азыркы болду. Тарыхта каласыңбы, жаныңды үрө, туурабы? Илгеркилер айткан: "Арым жанымдын курманы, жаным малым жанымдын курманы, арым жанымдын курманы" деген. Мындай ар намыс үчүн жанын бүлөгөн илгеркилер. Азыркылар төбөлдөрүбүз андай болбой жатат, чынын айтыш керек. Кара курсактын кулу болуп калышты. Байлык деген каяка сүйрөп кетип атканын көрүп туруп көздөрүн чел басып жатат. Эми бул байлык болгон жерде баля болот турбайбы? Аны да болуш керек, анын кыраты менен жакшынакай бир колу менен алып, бир колу менен бияка сонуп чачып жүргөн жерде анан кийин жарашат турбайбы? Ага дагы моюнсунбай жатышат. Иши кылса тоюнбай жатышат да. Анан өздөрү тоюп туруп тоюнбай жаткан жерде анан акыл ойнойбу? Акыл бул акыл деген нерсе мына көкүрөктө кичине жарык бар жерде иштейт экен да. Ошо өздөрү акылдарынан арабек болуп жатабы деп ойлойм өкмөтүбүз. Ушундай акыбалга келип калдык.